Курманбек Батырбашиев атындагы Чалбар мектеп-гимназиясы даярдоо классы мугалими Эмилбек кызы Нурила. Саламатсыңарбы менин сүйүктүү, акылдуу, күчтүү окуучуларым? Маанайыңар кандай? Баарыбыз сүрөткө карап жылмаябыз. Азаматсыңар. Бүгүн биз балдар математика сабагын өтөбүз. Тема сан жана эсеп. Сабактын максаты бүгүн биз балдар 1-ден 20-га чейинки сандарды катар менен санайбыз жана 1-ден 10-го чейин сандарды артынан санайбыз жана кошуу кемитүү амалдарын иштейбиз. Бул жерден көпөлөктөрдү, гүлдөрдү санайбыз жана топчуларды санайбыз. Ал эми кездемеден жасалган сандарды көрүп турасыңар. Азыр бизге балдар Масалбекова Нурайым сандарды айтып берет. 10-го чейин сандарды кичинекейтебиз, чоңойтобуз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сандардын кошуналарын иштейбиз. 2-нин кошунасы 1 менен 3, 4-түн кошунасы 3 менен 5, 6-нын кошунасы 5 менен 7, 8-тин кошунасы 7 менен 9, 9-тун кошунасы 8 менен 10. Темабызды бышыктап алуу үчүн балдар азыр биз өз алынча амалдарды иштейбиз. Тапшырма. 3 гүлгө 4 гүлдү кошсо канча болот? 7 гүл болот. Ал эми 9-тан 2-ни алсак канча? 7 болот. Бул жерде жыландардагы 2-ге канчаны кошсок 6 болот. 3-кө канчаны кошсок 8 болот. Ал эми 2-ге канчаны кошсок 9 болот. Мен жөнөткөн балдар тапшырмаларды сүрөтү менен карап, туура иштеп, мага тапшырмаларды аткарып жөнөтөсүңөр. Бул жерде болсо чоң кичине белгилерди коет экенбиз. Ал эми бул жерде жер жемиштерди, мөмө жемиштерди жазып жөнөтөсүңөр. Бул жерде 3 менен 2 болгарскийни кошот экенбиз. 5 болгарский болот. Бул жерде дагы балдар сүрөттөр менен сандарды жана жемиштерди, буюмдарды бардыгын чыгарабыз. Окуучулар, силерге менин сабагым жактыбы? Тапшырма түшүнүктүү болсо, баарыбыз аткарып жиберебиз. Саламатта калгыла.